Дейт, устаз, биз Москвада иштейбиз, бир ай мурун биз түш көрдүк. Түшүбүздө 3 кишини көрдүм дейт. Биринчиси, менин устазым болот, акыйда сабагынан берет. Ал устаз ушундай сонун кыраат менен Куран окуп жатыптыр бардык элдерге дейт. Демек, Куран эң ыйык нерсе, демек илимди таркатып атыптыр. Демек, ошол сабакты калтырбаңыз, устазыңыз Кудайга жакын адам экен, көп адамдарга жакшылыкка себепкер болот экен. Экинчиси, чубак устаз дейт, рахимахуллах экен. Залда көп элдер олтурушат, элдерге чакалап суу узатып жатыптыр. Суу өмүрдүн булагы деп коет. Демек, суу таза тунук болгондугу менен илим, билим, ыйман болот. Демек, ыйманга сугарып атат деген сөз да, чубак устаз. Анан устаздын алдында 0,5 бакалашка сууну коюп, алдына стакан коюптур. Устаз сууну ачып, жанагы чакага жарымдан көбүн куюп салып, адамдарга суу жетпей калбасын деп айтты дейт. Демек, байкуш кайран устазыбыз көрдүңүзбү кандай адам? Эл үчүн күйүп кеткен адам болгон, Аллах кабыл кылсын. Демек, устаз, мен эми бул жалган дүйнө менен коштошуп акырет жашоосуна кеттим. Өзүнө дагы сууну ыра көрбөй сууну куюп берип аткандыгы, эми Аллах билүүчүрөөк. Бирок ошол баягы жалпы ишара, түш ишара менен эметилет да, түз жорулбайт. Берип атканда мен өзүмдүкүн бул жалган дүйнөдөн өзүмдүн үлүшүмдү, насибамды алдым мен. Эми ушул суу илимди силер алып амал кылып калгыла. Силерге жетсин. Ушул алган илимди жеткиргиле. Демек, устаз өзүнүкүн чакага куюп берип атабы? Ошол илимди үйрөнүп, туура тактап туруп, силер дагы сууну жеткиргиле. Шындап эле илим суудай. Суу өмүрдүн булагы, мүрөгү. Суусуз адам жашай албайт. Адам жашоодо илим, билим болбосочу, ал көр такыбачылык болот. Өзүн кыйнап коет. Динден чыгып кеткендер канча ошентип көр такыбачылыктын айынан Кудай сактасын. Намазын жыйыштырып койгондор канча. Илимди тактап окуп, анан ошол илимди өзгөлөргө жеткирүү деген маселеси каралган да бул жерде. Устазыбыздын берекеси, өзү Кудайга жакын адамдардын берекеси көз өлгөн менен эле токтоп калбайт, берекеси кете берет. Устазыбыздын берекеси, жакшылыгы да Кудайдан иншалла жакшы үмүт кылабыз. Үчүнчү киши болсо узун сүннөт кийген даалдуу кишини көрдүм. Мен аял кишини көрүп, ал кишини көрүп, кайра эле алдыга ынтылып жаттым дейт. Жүзүн көргөнүм жок, бирок анан кийин аялдардын көбү азапта, аялдардын көбү азапта, аялдардын көбү азапта деген сөзүн айткандан кийин ойгонуп кеттим. Оюма бул пайгамбарыбыз го деген ой келди. Анан Аллаху акбар деп 3 жолу такбир айттым, сүйүнгөмүн дейт. Ушул түшүмдү жогоруп бериңиз, чын эле пайгамбарыбыз беле деп ойлонуп жүрөм. Ооба. Так кесе айта албайбыз, туура. Бирок даалыс кенен болуп, бетин көрө албаганыңыз бир сезим болот. Бул пайгамбар деген сезим болот. Түшүңүздө ошо бул пайгамбар дегендей сезим болдубу? Саллаллаху алейхи вассалам. Бул бир. Экинчиси, ана алымдар айтышкан. Түштө пайгамбарды көрдүм дегенде, саллаллаху алейхи вассалам, кана сыпаттап берчи деген. Анткени бизде пайгамбарыбыздын дене түспөлүнө чейин китептер жазылган. Шамаил Мухаммади, имам Тирмизи, имам Асфахани, Хасаисул Кубри, имам Жалалуттин Суйут, аябай көп эмгектер жазылган. Кече жакында эле Саид Багдаш устазыбыз имам Багдадийдин, чоң ханафи алымдын ошол сиро китеби боюнча которуп чыкты, өтө сонун китеп. Ошондо да айтат. Ошол түштө көргөн инсанды пайгамбарыбызбы, жокпу саллаллаху алейхи вассалам. Ошо жана жазылган сыпаттарына салыштырып көрөбүз. Ошол китептерде, Шамаилдерде келет. Буайда ма байна манкибайн деп келет. Буайд офируатын баид деп келет. Эки даалысынын ортосу өтө арыштуу, кенен даалуу эле дейт. Демек, кенен даалуу болуп турса, анан аялдардын көбү тозоктой деп айтып атканы бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Биринчиден сыпаты кенен даалуу болуп турат. Анан экинчиси, аял заты капа болбош керек мынданчы. Бизде эмне кемсинтип атабы, жыгып жеп, жок. Хадисте алымдар түшүндүргөндө айтат. Аялдар тозокко түшүп калыш ыктымалы чоң деп айтышкан. Неге десе, хадистин ошо илля мансуза дейт, артында ошол себебин айткан. Лианна кунна такфурнал ашир депчи. Өмүр бою жашап келе турган, бейишиңерге себеп боло турган күйөөңөрдүн акысын көзгө илбей, күйөөңөрдүн акысын тебелеп, көп каршы чыгып коесуңар. Туура дагы, туура эмес дагы көп каршы чыгып кое бересиңер. Жакшы эле күйөөнүн акылын кетирип, мындай бир үй бүлөнүн акысына мындай жеңил карап каласыңар. Ошон үчүн садака чыгаргыла деп айтканды. Бул хадисти имам Тебризи Мишкатта, Муллал Кори Миркатул Мафатихте жана башка алымдар алып келген. Качан айтылган бул хадис? Исра Мираж, асманга көтөрүлүп келгенден кийин айт намазын окуп келе жатканда аялдар жамаат турганда, мындай токтоп туруп, жерди карап туруп айтканда, я машран ниса тасаддакна, көп садака чыгаргыла. Мына ушул сөз ушактын айынан, күйөөнүн кулагын баягындай ооба, аял зат эми күйөөсүн эркелейт, туура, бирок кээде чектен ашып, баягы көп кетип, башка болуп, күйөөнүн акысын көзгө илбей, күйөө ордуна койбой койгон себептен ушул нерсе силерди оор жагдайга алып келип калат деп ошону эскерткен. Демек, ушундай эки болуп атат. Кудайдан үмүт кылабыз иншалла бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам деп.